5500 долларга мондай Kia Sportage, аппак түстө, 4WD, базовый комплектацияда чыгып атат. Машина таптаза, бирок пробеги 317 000 болуп экен да. Старт ценасы 5500 болуп атат, эртең ойнолот, где-то бир 6500-7000 долларга чейин чыгарып алат да. Мындайча айткандачы, өтө арзан чыгыптыр. Жылы 2020, мониторлору бар, электроручник, кнопка при спуске переключаемый, отключаемый, 4WD полный каралган. Мисалы үчүн экен, бул жердечи, так, бул жерден көрүнбөй калат экен. Так, кандай кылсак? Кыскасы, бар экен, туугандар, ошого окшогон опцияларычы. Бул жактан көрүнбөй калат экен, могул жерде турат, мынакей. Старт ценасы мынакей. Эгерде 5000 долларга чыга турган болсок, 5500 доллар, ошо 7000 доллар, 6500, 7000 долларга чейин чыгарсак болот. Carfax таптаза, мынакей, полный идеал. Мына, алды арка бамперинде кичине чыйыктар болот, ошого мындай РД коюп койгон. Мынакей, калган жактары полный таза. Ушу кимге кызык болсо, байланышка чыксаңыздар, туугандар. Эки ключу бар экен ещечи. Машина идеал экен, баллондору жаңы. Чыгарып беребиз, туугандар. Сиздер менен Сокар Эксперт, байланышка чыга бериңиздер. Арзан, арзан жана таза машиналарды таап беребиз.